Кудайдын чакырыгы 10-август. Сиз карьераңыздын эң жогорку чокусунда турганыңызды элестетиңиз. Ишиңиз ийгиликтүү болуп, баары жакшы жүрүп жаткан мезгил. Эми болсо, жашооңуздагы таптакыр, тетиринен кеткен учурларды эстеңиз. Катуу жаңылып, ийгиликсиз болуп, уят болгон же оор кырдаалдарга туш болгон учурларыңызды. Бул эки мезгил бири-биринен таптакыр айырмаланат. Биз баарыбыз даңкка бөлөнүп, эч качан уят болбоону каалайбыз. Бирок элестетсеңиз, Иса үчүн даңк менен уят бири-биринен бөлүнгөн эмес. Ал экөө бир убакта болгон. Азыр түшүндүрүп кетебиз. Жакан жазган жакшы кабарда Исанын Иерусалимге кириши сүрөттөлөт. Эл аны даңктап тосуп алат. Бул даңктын учуру сыяктуу көрүнөт. Бирок Иса азыр анын убактысы эмес экенин түшүндүрөт. Ал мындай дейт: эгер буудайдын даны жерге түшүп өлбөсө, ал жалгыз калат. Эгер өлсө, көп жемиш берет. Иерусалимге салтанаттуу кирүү сырттан караганда туу чокудай көрүнгөнү менен Иса чыныгы даңк али келе элек экенин айтат. Анын өлүмү айкаш-чыгачтагы курмандык атасынын эркин аткарган учур болду. Ал эми ошол сыртынан уят көрүнгөн учур чындыгында түбөлүк өмүргө жол ачты. Биз баарыбыз кандайдыр бир деңгээлде даңкты издейбиз. Бирок Иса бизди өз даңкыбызды издөөнү токтотуп, анын даңкынын бөлүгү болууга чакырат. Ал бизди эски менден баш тартып, Кудайдын уулдары жана кыздары болууга чакырат. Иса бизди ага жана адамдарга арналган жашоого чакырат. Үйдө болобу, же жумуштабы, кайсы жерде болсок да. Анткени биз Кудай үчүн жана жакындарыбыз үчүн жашаганда автоматтык түрдө Исанын даңкынын бөлүгү болобуз.